Мына кулун сезон келип калды. Эки кулунду чыгарып атабыз. Нокен Коминтерн айылынан Алмаз ака маалымат берет. Бул Ахиллестин быйылкы кыздары экен, э, Алмаз ака? Экөө теңби? Экөө тең, э. Качан алдыңыз буну, ака? Биз көргөнү барып таппай келдик эле үйүрү менен. Биз алдык жакында эле. Жакында эле. 20 күн болуп калды. Кыял экөөбүз барып, үйүрдү таппай кайра келе бердик эле о түнү. Жакшы. Зорго таап, кармап берди өзү. Аты ошо биз кармап берем дегенде үйүнө келип калыптыр айдап өзү. Үйүнө келип калгандан кийин Чалып чакырып, кармап берди. Бул Ахиллестин өзүнүн кыздары да ошондо. Ооба, өзүнүн кыздары. Жакшы. Бул канча айлык кулундар экен, ака? Ушу апрелдин этегиндеги, майдын башындагы кулундар окшойт. Мен күнүн точно билбедим эми. Мына экөө тең бир аттын кыздары. Неме, чекир урук, быйылкы кулундар. Атасын сүрөт видеолорун дагы кошуп кетебиз. Кара Булактагы Кеңеш аканын аты. Бул чекирлер өзү чыгышы менен сатылып атат. Кечээ күнү 30 адырдан дагы тартып келдим, бирөө барып калган экен. Ал дагы чыккан күнү эле сатылды, 2 сааттан кийин. Негизи жакшы сатылат ушулар. Муну өзү башка балдар алды эле да. Алардан мен алдым да. Энчиге алды эле, кичине пул керек болуп калып, кайра сатты эле, мен аны чыгарам. Бааларын кандай коебуз, ака? Бааларын ушу 75тен. 75тен. Мына кулундардын ден соолуктары жакшы экен, көк көк бедеге тоюп, курсак башы чыгып, өзү энесинен ажырагандан кийин артка кетишет эле. Булар артка кетип, оңолуп калыптыр Кайра уже. оңолуп калды, ооба. Буту колу таза экен, а? Ооба, колдор таза. Бирөөсү жипке көнүп калган, наркысы жипке көнө элек. Наркысы ушуну ээрчип эле жүрөт экен да. Ооба, ушуну ээрчип эле жүрөт. Мына Коминтернде турат, туугандар. 75 миңден эки ургач кулун. Энчи кылсаңар, күйбөйсүңөр. Бул Ахиллестин ийгиликтерин көрүп, билип эле жүрөсүз да. Ооба. Бул уруктан көп кармадыңыз өзүңүз дагы, а? Ооба. Анан эми бунун атасы чынында сатылбай турган ат, сатса сатып берет эле чоң пулдарга. Сатпайм. Көргөн ат. Мына канча жылдан бери, бир 5-6 жылдан бери үйүргө коюп атат, а? Ооба, кышкысынан бери коет да аны. Быштысынан бери. Өзү 490дун баласы. 491-жылы, экинчи жылы үйүргө койгондо түшкөн да ал. Ооба, экинчи жылы. Андан мурун ошо ошо акасы бар, ошо Ахиллестин өзүнүн, анга окшош эмес да, бирок анын буттары ак эмес, тору түшүп калган экен, анча эме болду. 490дон балдарынан эң күчтүү ушул Ахиллес түштү да. Эми бизде бар да бу жерде, Кара Булакта бар, калган башка жакта деле көп го. Ооба, бизде. Бизде күчтүүсү ошо. Телефон номерди озеке айтыңызчы, Алмаз ака. 78 менен 74 74 61. Келип Прямой баары бар. Келип көрүп алам десеңер дагы болот, анан салып бер десеңер дагы караштырып салып берет. Кудай кааласа. Анан өзү базарда деле жакшы кулундар 50 миңден экен. 35тен жогору айттым мен көргөндөрүм, эми начарлары деле бар. Но үйрөнгө бул жакшы эле баа. Түшүп дагы бересиз да кичине. Ооба. Мына. Кем алат. Өтө жакшы мына. Кудай буюрса, бир 3 жыл чыдап койсо, нар жагына уже кулун бере турган болуп калат. Ооба. Анан жакшы нерселерди туй турган бээлер болот мына. Каны таза нерселер негизи. Бойлору бирдей эле экен. Ооба, бою бирдей эле. Чала бересиңер.